Намазды эң жакшы окугандар орто азиялыктар дейт да. Мен бирдеке айтып берейин силерге. Жогорку Кеңеште бир таксыр иштейт. Айтат, бир күн дейт, мен дейт, намаз жаңы окуп калдым дейт да. Анан намаз окуганда кыймылдабаш керек дегенди билдим дейт да. Анан намаз окуп атам, намаз окуп атам, окуп атам, бир маалда окусам дейт, мурдум куюлду дейт. Тартып берейин десем, намаз бузулуп калабы деп корком дейт. Окуп атам, окуп атам, мурдум түшүп түшүп оозума жетип калды дейт. Анан бул жагында жардай калды дейт. Тартып берейин десем, намазым бузулуп калат, коркуп турсам дейт. Бир маалда бирөө жаныма келип намазга турду дейт. Бет арчысын алып, мурдумду жакшылап арчып, таптаза кылып, чөнтөгүнө салып, анан намазга мени менен кошулуп окуду дагы дейт. Салам бергенден кийин мен аны көргөн күтпөй кетип калды дейт. Көзүмөн мурдум арчыды дейт. Эми мурдум ордо көзүмөн агып баштады дейт да. Эгер ислам ушул болсо, мусулманчылык ушул болсо, мени мурдумдагы мамка чүпкүт аппак экен, таптаза экен дейт. Тазалап арчып, чөнтөгүнө салып кетти. Мен мындан кийин динди таштабайм дедим дейт. Ошондон кийин дааватка чыгып, азыр дааватчы.